сегизинчи сұрау өте зарыл жүрөктө үйгөн суроолордун бірі екен уста сізге сурообуз бар эле дейді мен ден соолугума байланыштуу эки баламды тең кесарово сечение жолу менен төрөгөм ортодо бирөө боюман еле балдарым ода азырда бойымда болып қалып калыптыр қызым 11 айлық айлык бойымдағы баланы алдырсам болбай ба врачтар өліп қалышың мүмкін қаның аз деп атышат жолдошум да алдыр деп ұрышып атат бирок мен алдырғым келбей жатат өзім төрөгөнгө болбойт соқыр болып же қалышы калышы мүмкүн дешет врачтар дейт дарыгерлер албетте эми дарыгерлер жүздөн жүз айкын түрдө айта алышпайт ал кудайга гана маалым нерсе кээде баягындай бала өлүп төрөлөт дегени менен кудайдын буйругу болуп аман эсен төрөлүп бакубат торолуп жетилгендер бар эми дарыгерлер дагы негизи тажрыйбага таянып туруп айтышат да сиз мусулман өзүнүн кесибин мыкты билген эки үч жерден дагы текшерүүдөн өтүңүз алар дагы ушул дарыгерлер айткан бүтүмгө келип ушул жоону айтып аткан болсо анда күйөөңүз менен кеңешип көрөсүз төрт ай боло элек болсо ханафи масхабтагы аалымдарыбыз айтат ал учурда анда болот деп айтылынат бойдон алдырса болот бул өтө зарылчылык маселеси болгон үчүн эле күйөөңүз менен макулдашып туруп төрт ай боло элек болсо анда зарылчылык маселе үчүн болот деп айтылынат негизи бойдон алдыруунун өзү жакшы эмес кандай болгон болсо деле бул туурасында алихтияр деген ханафи масхабтагы жақсы китеп бар имам қалеміне таандык ошол китептен быйыл биз чубак устазыбыздын академиясында бейиши болгон устазыбыздан аллахым ыраазы болсун адал арам маселесин окуп атканда ушул маселеге өтө кеңири токтолгонбуз бир катар бүт ханафи аалымдардын мурдагылар кийинки доордогу келгендер эмне деген аяка дагы кайрылсаңыз болот азыр бир сыйра жоопту айттык төрт ай боло элек болсо чындап эле эки жерден тең ошондой бүтүм чыгарыш ушундай кооптонуу ушундай бир коркунучтар болуп аткан болсо анда ден соолугубузду сактап тирүү балдарды дагы мындай бир ошолордун ден соолугуна кам көрүү максатында зарылчылык катары бааланат уруксат берилет деп бул биздин ой эмес биз антип жооп бере албайбыз чоң аалымдар ошондой бүтүмдү жоопту фатваны беришет ошол шарттар менен гана алдырса болот деп